Кесиби боюнча электрик 55 жаштагы Токур Жусуповдун өз айылында эле туруктуу жумуш орну менен камсыз болушуна мүмкүнчүлүк түзүлүүдө. Ал жашаган Керегаташ айылына чакан кестин курулушу жүрүп, убактылуу жумушчу катары негизинен жергиликтүүлөр тартылган. Ишке берилсе талап кылынган кесиптер боюнча да электриктер туруктуу жумуш менен камсыздалышат. Курулуш иштери жакшы жүрүп атат. Биз бул жерге мини газ куруп атабыз. Мини газ куруп кичине элге свет кылып берели деп кошумча. Сонда иштер болуп атат. Ошол. Ким болушту атасыз? Мен электрик менен анан сварщик сонда иштер да. Так азырынча сонда иштер жүрүп тура берсин, анан иш башталгандан кийин дагы өзү специалист боюнча иштери сууда калса. Ушул кесте. Чакан кес айылды кесип өткөн Исфайрам дарыясынан 12 куб суу алат. Кадамжай районунун Майдан айыл өкмөтүнө да ар тараптуу өнүгүүсүнө салым кошот, дейт айыл аймак башчысы. Курулуш иштери аяктап пайдаланууга берилсе, элеттеги социалдык объектилердин электр пайдалануусу акысыз болор айтылды. Бул кесибиз 2021 жылы күз айларында башталган. Бул Оштон Акпура Групп деген компания куруп атат. Бул жерде жумушчу топ өзүбүздүн жергиликтүү тургундардан бир 30-40 кишиде жумуш кышы менен бул жерде иш жүрүп атты. Мунун сметалык баасы 3 миллион акш долларлык, сом менен алганда 250 миллион тегерегинде. Майдан айыл өкмөтү чакан кестерди курууга ылайыктуу аймак болгондуктан бул жаатта инвестордун кызыгуусу да күч. Исфайрам дарыясынын ылдый жагына кубаттуулугу азыраак дагы бир чакан кестин курулушу жүрүп жатат. Муну менен электр таңкыстыгынын алдын алууга өбөлгө болот, дейт айыл өкмөт башчысы. Майдан айыл өкмөтү 2 зонадан турабыз, жогорку зона, ылдыйкы зона деп. Жалпы бизде 12 000-15 000 калк жашайт 13 айылдан. Ошол Карадөбө деген айылда мындан да кичирээк чакан кес курулуп атат. Курулуштары 70-80% бүгүнкү күндө бүттү деп эсептесек болот. Ал 35 миллион сомдук проект. Андан сырткары араб туугандары менен мечиттер, фабтар курулуштары жүрүүдө. Баткен облусу суу ресурстарына бай болуп, жалпы 5 дарыя агып өтөт. Бул үчүн чакан кестерди курам деген ишкерлерге мамлекет тарабынан жеңилдиктер да каралган. Бүгүнкү күндө облус аймагында 5 чакан кестин курулушу жүрүп жатса, 4-өөнүн долбоору даярдалууда. Дагы 5 чакан кести куруу ниети боюнча кайрылуулар болгон. Алыскы тоолуу аймактардагы участкаларына кес курулуп атат. Ошол жердеги калкты эми кез куруп аткан эмелер, ишкерлер ал эми ошол аймактагы тоо калктуу конуштарды арзандатылган, анан кийин үзгүлтүүсүз электр менен камсыз кылуу деген эми максат менен эме кылышат, ишке ашып атышат. Негизинен чакан кестерди жанагы мындай крупный потребитель жерге куруш керек да. Баткен облусу суудан гана электр энергиясын алуу менен чектелбей, шамалдан жана күн нурунан электр энергиясын алууга да кызыктар. Баткен жана Лейлек райондорунда жер тилкелери трансформациядан өткөрүлгөн. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.